Келдим мен. Иш бар. Так. Боло береби? Калам. Жакшы иш болсо. Алып келсең, стол, мына эмне, официант, эмне биле, алып кел. Стойка, стол, мыналар эмне эстелип, бүт адам. Эй, суу көтөр, тем более кыздар экенсиңер. Төрөшүңөр керек силер. Анан өчүргөчү таракка төрбөй. Гүлназ кетпей эле, мынау кийимби же күзгүбү, эмне? Ва, чети эмне эле кийип алган? Жакшы, главный узун экен. Ана тургандарга боорум ачып атат да булар. Кантип жерге тиет дейм да, эртең сууга өтүп чүчүк болуп өлдүм аналар. Эй, жакыныраак турсаң. Короче, мындай, мен өзү жайдары эле чалмын. Бул менин мойнум үзүлгүр бир балам бар. Мен Памирден келдим. Ата Кыргызстанга барганда кыргызча таза сүйлөңүз дегенден таза сүйлөп атам. 37 күн болду, мен балам жок. Кече сен Бишкекте концерт койдуңбу? Ооба. Ой, сүйүүсүн арнап барсам, милициялар алып кетип калыптыр го мойнум үзүлгүр. Эмне бала кылдың мен баламы? Эй, сени сүйөм деп, сен ырдагандан баштап ошол сени көрөт. Ишенесиңби? Ошол балам бир чыгарган, Гүлназ көргөндө көзүмөн агат шилекей деп ошол чыгарган. Жок балам. Билбейм, ата, мен ошо концертте көргөм, чыккан болчу сахнага. Жок, көргөнсүң, айтышты, Гүлназдын концертине барып исчез деди. Сен көрбөдүңбү? Каякта? Көз урушуп кетейин деп. Эй, короче, таап бересиңер, мен билбейм, айтып коеюн. Мен Памирден келдим, айтып коеюн. Балам жок. Концерт болот деле да, концерттен кийин сүйлөшсөк болобу азыр? Ушул жерде сүйлөшөм. Ушунча эл онау немелерден көрүптүр, телефондордон. Баламы таап бересиң. Бирөөлөр айтып атат, башка бир жерде деп атат, эми баламы эмне тоготпой койдуң дейм да. Эр жакшына бала болсо, бала атаны көрдүм, красавчигини. Же өзүм эле шарт этеп төшөймүн. Мойнум үзүлгүрдүн бою яң өспөй калган эле. Эй, дагы биттеси бар менде. Андай удардан көп менде. Дагы бир балам бар. Бир көрбөйсүңбү? Кече болгон өнөрүн көрсөтсө дагы жакпаптыр сага. Дагы бирөөсү бар, тайяр турат. Ол бирок шаарда өскөн. Кала өнөрү киргизип койгулагын олан, э. Олей! Бүт эле така тарамыш бойлор өспөй калган эле. Мынау ошодон кийинкиси. Кала ол, мындайраак кылсаң. Акаң жок, мынаны сүйүп калып кече концертине барып. Ол болбосо мынаны көр. Гүлназ. Талантын бир көргүн ал. Эй, Гүлназга кичине өзүңү көрсөтүп, талантыңы көрсөтүп, кичине бир шарт этсең мойнуң үзүлгүр. Эме шарт эткенге деле эми концерти болуп атат, бир нерсе деп куттуктайсыңбы? Кичине өнөрлүү балдар да мен. Кандайсың, бакыла жаным? Сен дегенде помидордой кызарып, бадириндей ийилип көгөрөм. Сен дегенде сетка менен суу ташыйм. Сен дегенде ачыган салаттай дам деп атылам. Деп, ой, бир редиска бакылажанга айткан экен. Башкасын көргүн эми. Каяктагы? Башкасын? Помидорлордон. Баягыларды иштетейин. О, баягыларды иштетейин. Иштет, кече акаң иштеткен экен, тоготпоптур. Бүгүн сен ам иштетчи көрөйүн. Эми эле болбосо мен иштетем да акырында. О, шеп чакырып койбойлубу анда? Кимди? Шепти. Шебиң ким? Эки чачты эки жака бөлгөн. Атамбаевдибы? Ha, ошону тура айт балам, ha, тура. Жагынайын да туурабы? Үнүн тура. О, мындай. Басып келгенден бери бир көрсөт. Бол, текстер. Гүлназ титиреп атат, үшүп атат. Кудай колдойт, мага ишенип коюңуздар. Мага ишенип койгула. Мага ишенбесеңер, Гүлназга ишенип койгула. Гүлназга ишенич жок. Бул агынан ичет, Гүлназ ичпейт. Кудай колдойт, айланайын алтыным, бактылуу болуң. Бар болуңуз, рахмат иштерге. Эй, туруп атат, байкап атасыңбы? Дагы бирөө. О, жакпай калды болчу. Берки. Дагы бир президент бар эле го биздин. Сооронбай Жээнбеков тура. Алдыраак чыгып алайын, ой бөлүнүп кетип атат. Урматтуу мекендештер, мамлекет өнүгүп атат. Өнүгүп атат. Мен мына кыргыз элине айтып коеюн. 21 вопросум бар. Азыр мен биринчисинен баштайм. Берги келесі айтат, соке агынан ичет дейт. Мен ичем, мен мына адам эмесминби? Ана мына мен бир нерсени айтып коеюн. Мына экөөбүз Гүлназ төрөлгөндө мына экөөбүз аябай ичкенбиз. Жууганбыз. Муну төрөлгөндө эмес, бул эркек болуш керек эле, кыз болуп жаралып калганда ичкенбиз. Тагдыр экен, пешене экен. Мен сени алсам, мамлекет өнүгөт. Ана көрдүңбү, элге жагып атат. Дагы барбы? Дагы? Болем тез. Өздөрү таап алат а ким экен. Короткийраак кылсаң, монолог кылбайм. Калта калта. Кимде ким Гүлназды сыйлабагандар болсо, 30 күн убакыт беребиз. Балталап колдорун кесебиз. Баарына салам айткыла менден, тухтарын көтөрүп калгыла. Рахмат. Кандай болду? Жагып атабы? Ырчы кереги жок бекен? Керек, керек, керек. Ырчыбы? Ошол жактан. Чакыр. Өзүн чакыр. Гүлназ, сенин концертиңе куттуктап кетти. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Гүлжигит Садыбеков. Сары челек көлдүн боюнда. Сен экөөбүз түндүн боюнда. Бирге отурсак арман жок эле. Ушундай, туугандар. Бойдок кыз келиндер барбы? Залда. Вечер кылабыз. А Гүлназ? Буям табылбай эле туруп, ооба дейт го. Ооба, бул жакшы кыз. Бекем ден соолук каалайбыз. Көпкө ойлонуш керек, жыргаш керек. Болушум ушул болсо эмне кыл дейсиң деп жүрө бер. Болду, молодец. Молодец, болобу? Анан кыздарга кандай кийим жарашат билбейм. Мага кара костюм шым эле жарашат. Жыргап жаша, кенен жаша, бийик жаша. Рахмат. Ооба. В общем, кошо жаша. Короче, Гүлназ мындай, сен мага үй бүлөбүз менен жагасың. Мага деп коем да, общий бизге жагасың. Куда кудагыйлар ушул жерде болсо бир калың калыңдарды кучуп алсак, эй кыз. Атам ушул жерде деп уктум. Эй, Чыныбек, каяктасың, эй? Ордуңан туруп койгон. Ана мына Чыныбек өзү да мына. Ана, куда.